Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ал Жардам кайрымдуулук фонду кайрадан. Мында бир нече күн мурун 32 жаштагы Алия Куткоз оорусуна чалдыккан Аида эжекебиздин видео кайрымдуу жарыялаган. Эжекебиз кайдыгер каралган инсандардын жардамы менен 4 күндүн ичинде 78 500 сом акча чогулуп. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Ал Жардам коомдук фонду, сиздерге чоң рахмат. Сиздердин аманатыңыздарды алдым. 78 500 алдым колума. Ошо сиздерге Алла ыраазы болсун. Ден соолукта, үй бүлөңүздөргө тынччылык, өмүрүңүздөргө береке берсин Кудайым. Азыр мен Индиядамын. Кечээ күнү Ал Жардамда иштеген балдар күйөөмдүн колуна берип кетишти. Мага видеозвонок кылышып, көрдүм. Ошо алдым аманатыңыздарды. Сиздерге чоң рахмат. Ушинтип сиздердин колдооңуздар менен азыр Индияда дарыланып жүрөм. Кудай кааласа, анализдерим бүтүп калды. Эми кийинки жумадан операцияга кирип калам. Дуба кылып туруңуздар.